Министр мырза, жана эки нерсени айттык да. Исхак Айтбаевич жана 10 күн ичинде электронный билдирүү менен эле келип, бул жерде эки бомба турат да. 10 күн мурда бүгүн текшерүүчү келет, мен силерге электронный почтаңарга жибергенмин. Келип туруп басат. Кайра даттанууга мүмкүнчүлүгү жок. Ишкердин кайра текшертип, кайра туура эмес текшер. Ушул жерде кайра биз ишкерлердин буту колун байлап, ишкерлерди кайра эртең саясий куугунтук баардыгы ушунун ичине тыгылат. Сиздер туура эмес нерсени, ушул нерсени экинчи окууга жана өзүңүз айткандай өзгөртүп, ушул эки нерсени мурдагысына калтырыңыз. Жана 10 күн ичинде письменный виде кол коюлгандан кийин, тааныштырылгандан кийин келсин текшерүүчү. Экинчиси, жанагы ишкерлер даттанууга кайра өзүнүн жогорку ошол текшерүүчүнүн начальниктерине же председателине кимге кайрылганга мүмкүнчүлүк, кайра текшергенге мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Бул бир. Анан экинчиден жана айттыңыз, күч органдарын текшерүүдөн келечекте алышы. Ушуну сиз жогорку кеңеш менен ушул Минэконом ушуга инициатор бололу. Январга чейин ушул текшерүүчү күч органдарын бүт алып салалы. МВДсынан баштап СМ, прокуратура бардыгын. Бир калсын налоговый инспекция, финполициянын да налоговый инспекциянын алдына киргизип, ушундай мыйзамды алып чыгайлы. Январдан баштап бүт ишкерлердин путу колун чечип берели. Бир экономикага бир чоңураак салым койсун, иш алдыга жылсын. Мындай күндө азыр кризис кирген сайын текшергенди көбөйүп атат. Сиз айтып аткан жана кыскарттык деп атасыз. 13 бул 12-жылы жана экөөбүз бирибиз жакшы түшүнбөй калыппыз. 12-жыл эле бул кыскартылган. Сиз кыскарткан жоксуз.